Сиздердин назарыңыздарда «Авангард» номинациясы. Биринчи коллекциябыз «Жаз барактары». Автор Абдимиталипова Алина, экинчи курстун студенти. Коллекциянын аталышы жана сүрөттүн фонунун айкалышы төп келген. Коллекция жумуртканын таарасынан жана Фаберлик журналынан жасалган. Коллекция «Азалия». Автору Муктарова Татына, экинчи курстун студенти. Атына затына жарашкан коллекция стандарт А4 барагынан жасалган. Кийинки коллекциябыз «Мальвина». Автору Муратали кызы Мээрим, экинчи курстун студенти. «Буратино» чыгармасындагы каарман газетадан жасалган. «Водопад» коллекциясынын автору Ниязалиева Калипа, экинчи курстун студенти. Бул лук ундун кабынан жана пакеттен жасалган. «Мода микс» коллекциясы менен экинчи курстун студенти Рысбек кызы Гүлмира газетаны токуу техникасын колдонгон. Кийинки коллекция «Абаника». Автор Абдуллаева Айназик, биринчи курстун студенти. Коллекция актай кагаздан жасалып, Фаберлик журналы менен жасалгаланган. «Гармония» коллекциясы менен экинчи курстун студенти Исак кызы Айдай. Кийинки коллекция «Кар ханышасы». Автору Осмонова Элеонора, экинчи курстун студенти. Актай барактан жасалган луу. «Жаз жыттанган тоо ханышасы» коллекциясы менен экинчи курстун студенти Улукбекова Акмөөр. Өзүңүздөр көрүп тургандай, коллекцияны чырпыктардын чий токуу техникасы менен ишке ашырган. Биздин акыркы коллекциябыз «Леникет». Автору Туташева Луиза, экинчи курстун студенти. Бул коллекция үй шартында колдонулуучу пленкадан мышыктын образын чагылдырган.